Кечээ сиз айттыңыз, кабырга киргенде кафандын, өлгөн кишинин жүзүн ачпагыла, мындай бошотуп койгула, ачпагыла деп айттыңыз. Биз ушул убакка чейин кафандан бетин ачып койчу элек деди. Күндөрдөн бир күн бир адам өлдү, апарып кабырга койдулар. Баш аягын чечип, мындай капанды ачсам, баягы кишинин түсү жок деди. Башка макулуктун башы деди. Ооздору чоюлган, башкача деди да, бир башка хайвандын жүзү болуп калды деди. Коркконумдан тезден мен чыгып кеттим деди. Койдум, тезден чыктым. Үйгө келип да канча күн ойлондум деди. Бул кандай адам экен, а? Адам көптөрүн койгондо өзүнүн түсү менен калат деди. Бул деди, түс өзгөргөн деди. Анан муну акырын деди. Сурап көрдүм деди. Бул кечээ өлгөн киши ким эди, неме иш кылат эди деп сурап көрсөм, бул киши эч качан өмүрүндө башын саждага койгон эмес. Бул мас абалда өлгөн деп айттылар деди. Бул бир көргөнүм бул деди. Дагы бирөөнү көрдүм деди. Түсүнү деди, алып алып туруп бетин ачсам, бети ушунчалык кара деди, кара көк. Адам түсү эмес, кап адам эле, капкара дейт. Башын ушунчалык кыблага бурсам, башы тетире карап калды деди. Кыблада деди, оң жагын караш керек кабырда деди, коюш керек. Мен ушунча оң жакка бурсам, кайтып тетире карап калды деди. Мындай нерсени көп көрдүм деди. Эми түстөрүн деди, мен айтпайм деди. Бирок көп инсандарды кабырга койгондо мойну өзү бурулат деди, кыблага карап. Ошону ачып карасаң, ушундай бетинен нур чыккан, сулуу көрүнөт деди. Кээ бирлерин деди, коесуң, ушунча бурсаң да кыблага жүзү бурулбайт деди. Кыблага, күн чыгышка бурулуп калат деди. Булардын түстөрүнө карасаң, көкмө кара болгон, бетте нур жок, адам коркунучтуу болот деди да. Мен ушундай нерсени көргөнмүн деди. Мен айттым, ушундай азабы кабыр хак деп айтат китептерде. Сиз ушундай көрүпсүз да десем, мен ушул нерсени көрдүм. Муну мен өлгөндөн кийин айттым деди. О киши мен бияка Кара Балтага келгенден кийин 5 жылдан кийин өттү. Андан кийин мен бул нерсени айттым да. Бул ушул Чүй эми ушундай экен, кабырга ушу сопу коет экен да, мечиттин сопусу коет экен. Ошол 25 жыл мурда койдум деди. Айткандан кийин азыр Кудайга шүгүр, кай жерлерден ошол нерсе келип, анан мында молдолор көбөйдү, аалымдар чыкты, илимдүүлөр чыкты. Айтып отуруп, азыр энди өзүнүн махрамдары коюп калды. Ана, туугандар, бул кабыр ушундай, бул ошо кабырдан эле баштап ошо аламаты билинет экен да. Бактылуу адамдын аламаты, жакшы адамдын аламаты жүзү өзү кыблага карап калат экен. Анан Кудай сактасын, кээ бирлердин жүздөрү тетире карап калат экен. Бурсаң да кайтып бурулуп калат дейт. Алла Таала.